Эми баба жалпы эл журтка баягы бирден бир сакалдуу катарында, Улукман аке катарында эмне каалайм? Өмүр бою мен адамдын ден соолугу үчүн, өмүр үчүн күрөшүп келатам. Ошон үчүн биринчиден мен жалпы биздин элге кааласым эмне? Чын ден соолук. Ден соолук болсо, баардыгыңар билесиңер, баарын көрөт, баарын көрөт, ишти да көрөт, калганын да көрөт. Агер ден соолук, бизден көрүп атпайбы, ден соолук киши ал жанагы, мен пример кылам, жанагы миллионер, укмуштар көп да. Ушулар ден соолугу болбосо, бүт байлыгы бир күнгө теңелбейт. Айтып жүрөм: «Ушунун баарын берейин, ден соолугумду калтыр, аман калтыр», — деп. Көрбөйсүңбү? А ден соолук да көп билинбейт экен. Ошон үчүн башынан айтып жүрбөйбү, адамда эң бир баалуу, баа жеткис бул адам ден соолугу. Ден соолук болсо, баарын көрөт экен да. Ошон үчүн жалпы элге мен каалаганым ушу ден соолук. Анан могуреки балядан, могу вирустан эптеп кутулуп алсак, азыр только ушунун тегерегинде сөз болуп атат. Ушундан кутулсак, оңолдук. Мен ойлойм, 2021-жылы, 21-, оңолчу замал келди го деп ойлойм. Оңолчу заман, буга ишенем. Жаңы жыл ырыстуу, ырыс кешик алып келген. И президентибиз ак жолтой президент болсун, өзүбүз аман бололу, ынтымагыбыз болсун. Келеркиде бир көрүнүктүү, буга чейин жаманатта болуп келатпайбыз, көрүнүктүү Кыргызстан деген республика ат калса, биз үчүн сыймык.